Түркистан облусунун Отырар аймагына карай жол. Отырарда олеялардын ана башы болгон Арстан баптын күмбөзү жайгашкан. Улуу жибек жолунун боюнда жайгашкан ыйык Отырар орто кылымдарда соода саттыктын, цивилизациянын жана маданият менен искусствонун борбору болгон. Байыркы калаанын аймагы түндүктөн түштүккө карай 53 чакырым, батыштан чыгышка карай 54 чакырым жерде созулуп жатат. Калааны казуу иштеринин жүрүшүндө окумуштуулар укмуштуудай хан ордолорун, мечит, мончолордун урандыларын, өзгөчө технология менен жасалган төрдүү керамика, күмүш жана коло идиштердин калдыктарын табышкан. Бул калаада суу кудуктары, канализация болгонун астыктайт. Ушул байыркы калаада орто кылымдагы улуу ойчул Абу Насыр Аль-Фараби туулган. Калаанын аймагында 130га жакын эстеликтер бар. Бүгүнкү биздин берүүбүздө сөз бул эстеликтер тууралуу эмес, байыркы Отырардын жанында жайгашкан Арстан баптын алт күмбөзү жөнүндө болмокчу. Good morning. Can I get a one ticket, please? Thank you. Here, we bought a ticket. Биз күмбөзгө кирүү үчүн билет сатып алдык. Арстан бап улуу олуя Кожа Ахмет Ясауинин руханий устаты жана абройлуу ишмер болгон. Ошондуктан күмбөзгө келгендер үчүн өзгөчө дресс-код бар. Мында ачык денеге чапташкан кийим менен киргенге болбойт. Аялдар чачтарын жаап, башына жоолук салынышы керек. Ислам дини Казакстанда 8-кылымда тарай баштаган. Эл арасында динди таратууну карапайым калктан чыккан кадырлуу такыба адамдар колго алышкан. Алардын бири Арстан бап эле. Ал түрк урууларынын арасында ислам динин таркаткандардын бири. Арстан бап тууралуу көптөгөн уламыштар айтылып жүрөт. Ал эми негизги тарыхый маалыматтар Кожа Ахмет Ясауинин Дивани Хикмет эмгегинде жазылган. Ден діңгегі поэзия піратанған Түркістан қаласында жатқан Қожа Ахмет Яссауи атамыз. Ислам дини менен поэзиянын тереги болуп калган Кожа Ахмет Ясауи 63 жашка чыкканда Мухаммед пайгамбардан узак жашоо туура эмес, кийинки муунга мурас калтырып, Алладан калган күнөөлөрү үчүн кечирим сурайм деп сырткы жашоо менен коштошуп жер астындагы үңкүр үйгө кирип кеткен. Ал жерден илим менен алектенип, байыркы түрк тилинде даанышмандык китебин жазган. Китептин 90-бөлүмүн ал устаты Арстан бапка арнайт. Арстан бапка арнаган. Кабыры Фараб елінде, қаланың кубла жагында. Миллаты Алла. Анда Аль-Фарабта коюлган, шаардын батыш жагында Алланын жолун жолдоочу, олуялардын олуясы Арстан бап. Оң жагында Лашын бап, сол жагында Карга бап. Олуялардын ана башы, устаттардын устаты Арстан бап деп жазылган. Арстан бапты жырлаган. Эл ичинде Арстан бап Мухаммед пайгамбардын сахабасы болгон деген уламыштар айтылып жүрөт. Уламышка ылайык Арстан бап 400 жылдан кийин Кожа Ахмет Ясауиге пайгамбар аманат катары берген курманы тапшырган дешет. Отырар археологиялык музей корууунун кызматкерлеринин айтымында Ясауи бул окуя тууралуу өзүнүн Дивани Хикмет аттуу эмгегинде жазып калтырган. Алдарыңызда Қожа Ахмет Яссауидің Дивани Хикметтерін көшірмелерінен алынған, яғни Арстан бап туралы Қожа Ахмет. Сиздер көрүп турган Кожа Ахмет Ясауинин Дивани Хикмет китебинин көчүрмөсү. Анда Арстан бап тууралуу мындай деп жазылган: Менин устатым 33 дин жөнүндө билген, исламдын мыйзамдарын ыйык сактап, көп жылдар бою Жабраил периште аманат кылып берген курманы жаак астында сактап жүргөн. Мен 7 жашка келгенде Арстан бап мени издеп таап келип, ошол курманы тапшырып менин сырларымды көшөгө менен жаап койгон.
Алпамыс Баатыр эпосунда дагы Арстанбап тууралуу бир нече сап кездешет. Түнөдү 3 күн Байбору, Азирет Султан күмбөзүндө, Түркистанда 10 000 олуя, Сайрамда болсо сан жетпейт. Отурарда 30 баба, баарынан ыйык аталган улуу олуя Арстан баба. Дагы бир уламыш Арстан баптын дүйнөдөн кайтышына байланыштуу. Арстан баба жөнүндөгү уламыштарга ылайык олуя Түркистанда көз жумган. Өзүнүн керези боюнча сөөгү ак нарга жүктөлүп эркин кое берилет. Төө бир топ жерди басып өтүп, дал ушул жерде токтойт. Ошентип олуянын сөөгү ушул жерге коюлат. Дивани Хикмет китебинде олуя отурарга жакын жердеги Кабук Ярыктын маңдайында жерге берилгени жазылган. Окумуштуулар Кабук Ярык күмбөздүн түштүк батыш тарабынан өткөн байыркы Алтын Арык каналы болсо керек деп божомолдошот. Бирок Кабук сөзүнүн мааниси изилдөөчүлөрдүн арасында талаш тартыш жаратып келет. Түрк таануучу Абдуали Кайдар Махмуд Кашкаринин сөздүгүнө таянуу менен Кабук деген дөңсөөдө жайгашкан арык деген бүтүмгө келген. Демек Арстан бап арыктын жанындагы дөңгө коюлган. 2004-жылы археолог Серик Шаймерден уулу күмбөздө казуу иштерин жүргүзгөн. Ошондо 4 кулак күмбөздөр түрүнө кирүүчү көрүстөн табылган. Анын кыштары 12-кылымга таандык болгон. Мындан тышкары 14-кылымга таандык ар түрдүү формадагы, түстөгү жана курамдагы кыштар дагы кездешет. Окумуштуулар кыштар күмбөзгө жакын жайгашкан Койрук дөбө байыркы шаарынан алынып келиниши мүмкүн деп болжолдошууда. Ал эми окумуштуу Марат Сембин күмбөздү куруудагы эволюция тууралуу төмөндөгүлөрдү айтат. Күмбөздүн алгачкы курулмасы 12-кылымда тургузулуп, бирок ал талкаланып калган. Кийин 14-кылымда Эмир Темирдин буйругу менен башка имарат курулат. Ал дагы сакталып калган эмес. Ошентип 1909-жылы күмбөз кайра курулат. 12 гасырда жергиликтүү калк бабанын жаткан жайына 12-кылымда жергиликтүү калк олуянын сөөгү коюлган жерге анча чоң эмес 4 бурчтуу ташты коюп коет. Бирок ал талкаланып калат. 14-кылымда мында 4 бөлмөдөн турган күмбөз орнотулат. Мына бул 12-14-кылымдарга таандык ошол күмбөздүн кыштары. Алдарыңызда 14 гасырдан калган бабанын багана тирөөлөрү. Сиздер көрүп турган 14-кылымга таандык делген түтүктөр. Булар 7 кылым бою сакталып келет. Ал эң байыркы жана баалуу артефакт. 14-кылымга таандык бул түркүктөр архитектор Вероника Воронина тарабынан кылдат изилденип чыккан. Ал мындан 14-кылымдагы курулмаларга мүнөздүү белгилердин бирин дагы тапкан эмес. Окумуштуу түркүктөр башка аймактан алынып келиниши мүмкүн деген бүтүмгө келүүдө. 1909-жылы түркүктөр күмбөздүн кире беришинен мечиттин ичине жайгаштырылат. Бул жолу күмбөздү баштан аяк түркистандык куруучу Калмырза бен Мусапир Түркистани куруп бүтүрөт. Муну күмбөздүн кире беришиндеги мрамор тактада 1327 уста Калмырза бен Мусапир Түркистани деген жазуу тастыктап турат. Жылдар ислам жылнаамасында белгиленген. 1909-жылы Түркістандық уста Калмырза 3-ші рет қазіргі Арстанбап кесенесін 1909-жылы Түркістандық уста Калмырза азыркы Арстанбаптын күмбөзүн 3-ші рет оңдоп түздөйт. Ал 1888-жылы Түркистан шаарына жакын жердеги Миңөрүк деген кыштакта туулган. 5 жашынан тартып устачылык менен алектене баштайт. 1905-жылы Түркистан ал эми 1906-жылы арыш бекеттерин курат. Кийин Өзбекстандын Бостандык аймагында Газель Кент мрамор заводу ачылганын угуп, ошол жакка кетип калат. Өмүрүнүн акырына чейин Ташкентте мечиттерди курган. Ташкентте Калмырза устанын атындагы мечит бар. Бул болсо анын чапанынын музейлик көчүрмөсү. Шекпенінің көшірмесі. 1971-жылы жер астындагы суулардын деңгээли көтөрүлүп, мунун натыйжасында күмбөздүн мечити жабыр тартат. Бул тууралуу окумуштуу археолог Серик Шаймерден уулу төмөндөгүлөрдү айтат. Күмбөздүн мечити жарым-жартылай урап калып, кийин Пайдубалынын периметринен башка кыш менен калыбына келтирилет. Ошентип батыш дубалдын сыртка чыгып турган жери учтуу эмес, тегерек болуп калат.
кире бериш маңдайы бышкан кыштан тургузулган. 1971-жылы оңдоп түзөө иштеринин жүрүшүндө ал ошол боюнча калтырылган. Бул архитектуралык эстеликтин жалпы аянты 420 чарчы метрди түзөт. Бийиктиги 12 метр, узундугу 35 метр, туурасы болсо 12 метр. Күмбөз мечит, далис, 2 камералуу көрүстөн жай жана мунара болуп өзүнчө бөлмөлөрдөн турат. Комплекстин эң байыркы бөлүгү бул көрүстөн жайы. Биринчи бөлмөдө Арыстан бабтын алп мүрзө ташы орнотулган. Экинчи бөлмөдө анын шакирттери Лашымбап, Карганбап жана Хермет Азырдын мүрзө таштары орнотулган. Арстанбап Кожой Ахмет Ясаевинин устаты. Ал эми Кожой Ахмет Ясаевинин эң акылдуу шакирти Сулейман Бакыргани Арстанбаптын уулу Мансур ата. Бул адамдар түрк элдеринин арасында ислам динин таратышкан. Арстанбаптын жолун жолдоочулар Зенги Баба, Халил ата, Бахауддин Нахышпанди, Сейит Аль-Хорезми Өзбекстанда коюлушкан. Ал эми Кожо Бекташ Түркияда, Ысқақ бап ыйык Созакта жерге берилишкен. Күмбөздүн уникалдуу архитектурасын көптөгөн окумуштуу архитекторлор изилдеп чыгышкан. Алар бул курулма кайсы аймактын курулуш стилине таандык экендигин азыркыга чейин аныкташа элек. Бирок баары бир ооздон архитектуралык эстеликтин стили Борбор Азиянын устачылык өнөрүнө таандык эместигин моюндашты. Мисалы, күмбөздүн капкалары 13-кылымдын соңундагы эрте готикалык немец хан сарайларын эске салат. Имараттын маңдайкы жасалгасы Европа, орус архитектура искусствосун айгинелеген эклетикалык стилде. Андагы алп архитектуралык элементтер, майда декоративдик деталдар өзүнчө жасалга кыштан тургузулган. Ошондой эле эстеликтин түзүлүшү модерн, ренессанс стилдерин эске салат. Алгачкы жолу күмбөздү изилдеп, кесипкөй сүрөттөп чыккан археолог Валентина Константиновна болгон. Ал күмбөздүн жөнөкөй ошол эле учурда өзгөчө мунараларын мындайча сүрөттөгөн. Анча бийик болбогону менен парапет бийик мунараны элестетет. Мунаралары 17-19 кылымдарга таандык жергиликтүү диний архитектура эстеликтерин элестетет. Бул устанын мусулман архитектурасына көптөгөн урмат сыйы болсо керек. Күмбөздүн мунаралары аны жергиликтүү архитектура салттары менен жакындатып турат. Алар 15-17 кылымдардагы Орто Азиядагы медреселердин композициялык схемасына үндөш. Изилдөөчүлөр Арстанбап күмбөзү менен Кожой Ахмет Ясаевинин күмбөзүнүн архитектуралык түзүлүшү бири-бирине таптакыр окшошпойт деген бүтүмгө келишкен. Арстанбап күмбөзүнүн мунаралары өтө жөнөкөй, жапыз жана көлөмү кичинекей. Эл ичинде бул эки күмбөздү байланыштырып турган уламыш бар. 14-ғасырда атақты Әмір Темір көреген бабамыз өзі пір тұтқан... 10 кылымда атактуу Эмир Темир өзү терең урматтап сыйлаган Кожой Ахмет Ясаевинин көрүстөнүнүн үстүндө күмбөз тургузууну буйрат. Бирок аны куруп баштаганда Алланын кудурети менен дубалдары 3 жолу урап түшөт. Эмир бул көрүнүшкө таң калат. Бир күнү түшүнө ак сакалдуу карыя кирип, алгач Ясаевинин устаты болгон Олуя Арстанбапка күмбөз тургузуу керектигин айтат. Ошондон кийин гана Кожой Ахмет Ясаевинин күмбөзүнүн курулушу ийгиликтүү аякталган. 1982 жылы күмбөз мамлекеттин коргоосуна алынат. 2015 жылы имарат оңдоп түзөөдөн өткөрүлөт. Бау бакчага гүл бузуп сугарууга болбойт. Гүлдөрдү мындай идиштерге гана отургузса болот. Антпесе эстеликтин архитектурасы зыян тартат. Бул баалуу архитектуралык эстелик кылдат камкордукту талап кылат. Ошондуктан адистер курулманын сакталышына кылдат көз салышат. Ескерткичтин корголуу жөнүндө биз арнайы биздин бөлүмдө төбө коршулары дейт, бизде коршулар бекитилген. Биздин бөлүмдө эстеликтин коопсуздугун көзөмөлдөөчү кызматкерлер бар. Алар күн сайын 8 сааттан эч ким имараттын дубалдарына зыян келтирбесин деп карап турушат. Бул жерге эми зыяратчылар көп келет. Маңында жаңағы әртүрлі сеніммен келет, біреулері
Күмбөзгө көптөгөн зыяратчылар келишет. Ар кимдин ниети ар түрдүү. Бизге көрсөтпөй имараттын бурчтарына туруп алып жуунгандар дагы болот. Андасында орун алып турат. Сондайлардын болдурмоо максатында осунда Арыстан баб кесенесинде Биздин кызматкерлер мунун баарын көзөмөлдөп турушат. Бакылоодо устап турат, карап жүрөт осы маңда. Биздин кесенеге және де кышта Күмбөздүн кыш дубалдары сууну тез сиңирип алып, бузулуп, кийин урап кетиши мүмкүн. Және мүжүлүүгө алып келет ахыр соңу. Күмбөздүн алдында кудук бар. Анын суусу өтө туздуу. Зыяратчылар аны ыйык санашып жуунуп ичишет. Бирок күмбөздү кароочулардын айтымында кудуктан сууну жерге төккөндө эстеликке зыян алып келет. Себеби имараттын астындагы суулардын деңгээли ансыз деле өтө жогору. Сонымен катар бизде жер асты ыза суунун көтөрүлүүгө басым. Мындагы жер алдындагы суулардын деңгээли өтө жогору. Ошондуктан күмбөздүн тегерегине дренаж орнотулган. Казылгандан кийин жер асты суу деңгээли. Алар орнотулгандан кийин суулардын деңгээли төмөндөгөн. Азыркы күндө эстеликтин абалы туруктуу деп айтууга болот. Күмбөздүн тегерегиндеги кудуктар жер алдындагы суулардын деңгээлин көзөмөлдөө үчүн казылган. Арыстан баб күмбөзүнө келгендердин саны арбын. Айрымдары байыркы курулуштун тарыхына, архитектурасына, Арыстан бабтын өмүрүнө кызыгып келишсе, башкалар ол ядан дартына даба сурап келишет. Комплекстин инфратүзүмү жакшы өнүккөн. Келгендер үчүн баардык шарттар түзүлгөн. Экскурсоводдор казак, орус, түрк, англис жана кытай тилдеринде сүйлөшөт. Туристтердин келүүі бул жерде маусымдык. Көктем, жаз айларында өте көп болса, мынау күз. Көбүнчө туристтер жазында жана жайында көп келишет. Кышкысын элдин саны кыскарат. Өзбекстан, Кыргызстан, Ресей мемлекетинен өте жиі көп келет. Жакынкы чет өлкөлөрдөн келген туристтер тууралуу айтсак, бизге Өзбекстан, Кыргызстан жана Орусиядан көп келишет. Ал эми алыскы чет мамлекеттерден болсо, Англия, Франция, Италиядан туристтер келишет. Әлеуметтік желі арқылы көбіне жарнамадан көре отырып, көп жағдайда кесененің бар екенін азыркы күндө Түркиядан келгендердин саны арбыды. Азыр эми илим менен техника өнүккөн заман. Соны көрсек деген көпчүлүгү социалдык тармактардан жарнаманы көрүп же Арыстан баб күмбөзү жөнүндө уламышты угуп калып келишкендерин айтышат. Генжай заводчу Түркиядан келген мейман. Ал окумуштуу жогорку окуу жайда мугалим. Классикалык түрк адабияты боюнча. Ал атайын Түркиядан атактуу күмбөздү өз көзү менен көрүү үчүн келген. Burayı bilmiyordum ben ama bu konuda çalışmalar yapılıyor. Türk dünüsündө Кожой Ахмет Ясави жакшы таанымал. Мен ал тууралуу китеп да жазгам. Арыстан бабты биз Ясавинин устаты катары тааныйбыз. Бул күмбөзгө биринчи жолу келишим. Бул батыш жана чыгыш стилдери айкалышкан уникалдуу керемет архитектуралык эстелик. Ал Казакстандын улуттук сыймыгы болуп саналат. Байыркы Отырар калаасында жайгашкан күмбөз курулуш өнөрүнүн чыныгы берметтеринин бири. Ал Казак талаасынын бай тарыхынын көөсү.